Ассалому алейкум, бул жерде Тата ДН8, 2019 жыл, 8 үстү, 2 объем газ. Акыбал өтө жакшы машина. Аркасында сошно жер, Тата деген жазуусу, артқы камерасы, артында парктрониктер дагы бар, баардыгы тең иштейт. Акыбалы жакшы. Задний крылодо кичине чийип алган жери бар. Өтө глубокий эмес бул. Тонировка менен кетет. Өтө сонун чырайлуу артында машина. Алдында дальний ближний фаралардын баардыгы күйүп турат. Капотто болгон жерлери жок, таза. Лобовойдо трещина, сколдор жок. Подшипник, подшипники, крышасы доступ. Үстү болсо таза. Башка текшерип турган болсок, 8 75 55 22 66 46 115 93 65 68 71 72. 130 111 74 70. Так, аркасын сразу көрө кетели. Аркасы багажник кенен. Бул жерде газ системасы бар. Герметик жабыштыруу боюнча турат. Бул жери да таза. Бул жерлер дагы таза. Аркасында бул жердин сүрөтүн көрө аласыздар. Болту буралган эмес. Кичине караңгы болуп көрүнбөй атат. Так, арткы крылону текшерели. 150, 150, почти калды, 60. Так, 40, 40, 150. Артқы кожаный сиденье, кожанын акыбалы өтө жакшы, сырты кайрык жерлери жок, баардыгы таза. Ичинде полиги дагы бар. Бул жерде баардык руль безопасностьтар иштейт. Артқы камерасы, дверной карта таза. Өзүнчө климат, аркасында үйлөй турган жери бар. Ички стойканы текшере кетели. Бул жерде 50, 46, 46, 47, 55. Так, подкапотный капотун өтө турган болсок, бул жерде эки объем газ мотор, смарт стринг технологиясын калган. Эч кандай лонжерондору кеткен эмес, баардыгы таза, шашкасы таза, болттору, ичинде жиптердин баардыгы бар ичинде. Аккумулятор сразу оталдырып берет, иштеши жакшы дагы. Ошондой эле бул жерде стикер дагы бар. Ичине өтөлү. Повторитель поворотника, бесключевой доступ. Стикер боюнча 2019 жыл, кара кожаный салон, полный электропакет жана ошондой эле память сиденья дагы бар, электросиденье, кожанын акыбалы өтө сонун, тытык жерлери жок. Кээ ушундай целлофанда, электроручник, удержание в полосе, мультируль, рулевой рейканын иштеши жакшы, өтө жеңил мынакей. Жана ошондой эле подрулевой лепестоктор бар, круиз контроль, башка ассистенттер дагы бар. Машина 179 000 гана пробег жүргөн, эч кандай бир ошибка жанган эмес. Рабочий температурага келип газ бассак, 4000 оборотко чейин чыгат, иштеши жакшы мотордун. Бул жерде старт стоп жана ошондой эле өчүргөндө кондиционер иштеп атат, пешек кондиционер баардыгы тең иштейт. Ошондой эле бул зарядкалары, мультимедиа зонасы сенсорный, иштеши жакшы. Жерге сала турган болсок, задний камера жүрөт, задний камеранын качествосу жакшы, артқы сенсорлор дагы толугу менен иштеп берет. Кнопка, бул жерде коробка передач, иштеши жакшы, эч кандай бир уруп согуулар жок, коробканын иштеши өтө жакшы. Парктрониктер, камера, драйв мод, бул жерден мынакей смарт, эко, комфорт, спорт, кастом режимдеринде иштейт. Эки ключ, алыстан автозавод бар жана ошондой эле багажникти кнопка менен ачса болот. Автохолд дагы бул жерде каралган. Ичи кожанын акыбалы өтө сонун, видеорегистратор иштейт, бул жерде ичинде салонунда светтин баардыгы иштейт. Аркасында күзгүсү бүт заводской боюнча кирип экен.